Президентimiz bundan 3 gün aldın, uşu kölgө kelip, hiç kimge aytpastан, реклама деле кылбастан, бирөөгө деле айтпастан, өзү көлдү толук бойдон кыдырып, көлдүн ичиндеги жанагы торлор боюнча ишти жүргүзүп кетти. Bir gün ошо көлдүн ичинде түнөдү. Мына ошол жерде ал киши ошол президентибиз кетип атканда айтты эле, бир ушул эме табылбай калса, тор табылбай калса сүйүнөт элем, кубанат элем. Себеби мына 2 жылдан бери айтып келе жатамын. Былтыр дагы өзүм чыктым эле, ошо текшерип, былтыр көп болчу, быйыл дагы бир чыгып көрөйүнчү деп, быйыл чыкты дагы өзү. Аны көпчүлүгүңөр билбейсиңер, ал кишинин чыкканын. Жыйынтыгында эмне болду? Жыйынтыгында ал киши айтып атат, торлор өтө көп экен деп атат. Өтө көп торлорду алдым. Даже жаңы салынган торлорду алдым деп ушунчалык айтып зейини кейип атат. Эгерде биз ушуну сактай албасак, ушул колубуздан келбесе, аны биз аткара албасак, анда эмне үчүн бул жерде турабыз? Анда эмне үчүн биз экологиялык милиция батальонун түздүк? Анда эмне үчүн биз ушунчалык техникаларды, жаңы оборудованияларды, жаңы шарттарды түзүп берип атабыз? Эмнеге биз ошол президентибиз алдыбызга койгон бир талапты аткара албайбыз? Көлдүн ичинде бир тор болбосун деген. Эмне болду? Ошондуктан талап бул боюнча күчөйт. Ачык айтып коеюн. Талап күчөйт. Бардык органдар, бардык мамлекеттик органдар, бул министрликтер, айрыкча ошолордун арасында координациялык милдетти укук коргоо органдарынан ички иштер министрлигине жүктөлдү. Ар бир ички иштер министрлигинин кызматкери, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматкерлери ушул иш боюнча ишти тыгыз алып барышыңар керек. Көлдө бир дагы сетка тарткан болбош керек. Себеби кече ошол президентибиз чогулткан сеткалардын арасында көптөгөн балыктар өлүп калган, канаттуулар өлүп калган, ошол сеткаларга аралашып. Ирип чирип кеткен сеткалар жатат. Мындан андай болбош керек. Мына ички иштер министрлигинин министри кече күнү эле айтып дала иштетти эле, бүгүн мына келип калыптыр, жаңы катерлерди алып келдик. Ошолорду патрулдаш үчүн.